Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайраған эле базары жоқ каналы. Бүгін 21 август 2022 жыл мен Бишкек шаарынын чыгыш тарабы Татан базарына жақын жерден сіздерге бір сатылуучу үй көргөзмөкчүмүн. Видеоны өткөрүп аягына чейин күзөтүп туруңуздар. Азыр баруу жолун көргөзөм. Мен турган жер туғандар Салиева жана Целиноградский көчөсүнүн кесишинде турам. Бир аз эле чыгышты карай бассаңыздар, кийинки көчө бул Лермонтов жана Салиева көчөсүнүн кесилиши болуп калат. Бүгүнкү чыгышта сатылуучубуз ушул Целиноградский көчөсүнөн бир аз эле чыгып, оң тарапы кайрылганда 150 метрдей аралыкта жайгашкан. Видеону өткөрбөй аягына чейин көрүп туруңуздар тугандар. Үйүбүз под бизнес, көптөгөн квартиралары бар экен. Кирешеси бар ай сайын. Анан бул көчөнөн тугандар көптөгөн маршруткалар Бишкек шаарынын бурч-бурчуна өтүшөт. Бул Салиева көчөсү. Анда эмесе мен сатылуучуга карай жол алдым тугандар. Сиздер лайктан басып, өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар. Айта кетчү нерсе, мектеп, садиктер баары бар. Татан базарына жакын жерде жайгашкан жана Аламидин базары деле анча деле алыс эмес. Бир аз батышты карай бассаңыздар, Аламидин базарына деле бара аласыздар. Мынакей тугандар, келүү жолун көргөзгөнчө бүгүнкү чыгыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул мынакей көчө тарабы тугандар. Чыгыш чек-арасы бул жерден башталат. Ал жакта кошунанын заборуна чейин болуп калат. Негизинен бул сатылуучу үйүбүз тугандар под бизнес үй экен. Бул жакта үй ээси өзү жашаган үй жана ал жакта квартиранттар үчүн салынган. 12 квартирант үчүн салынган квартиралар деле бар. Көрүп турганыңыздардай көчө тараптан көрүп турганыңыздардай забор менен тосулган жана квартиранттар кирүүсү үчүн өзүнчө ворот орнотулуптур. Жердин аянты 10 сотук тугандар. Ал жактагы батыш жактагы чек-арасы бул кошунанын пескоблоктон болгон заборуна чейин болуп калат. Азыр видеонун жүрүшүндө тугандар аларды бир чекенен көргөзөм. Биринчи эле бул хозяин жашаган үйдү азыр сиздерге көргөзөйүн. Так. Документтер боюнча техпаспорт, кызыл китеп бар экен. Бул хозяин кирген эшик тугандар. Жаап салды дароо. Бул мынакей сатылуучу үйүбүздүн короосу тугандар. Дагы бир айта кетейин, жердин аянты 10 сотук. Киргенсиздерде бул жерде кенен 2-3 машина аткандай жер бар экен. Бул жакта узун туурасы 10го 8 болгон чоң үйүбүз. Толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн тугандар. Толук түрдө кирпич. Анан суу, свет бар экен. Канализация келген бул жака чейин. Бирок киргизип алуу керек жана ошондой эле природный газ деле бар. Бул хозяин өзү жашаган, хозяиндин өзүнүн үйү. Азыркы учурда квартиранттар жашайт экен тугандар. Ошого байланыштуу ички тараптарына көргөзө алгам жок. Бул жагында хозпостройка бар. Отункана, летний кухня жана башка. Анан үйдүн эң батыш төрүндө үйдүн чыктырагындагы туалет деле бар экен. Анан тугандар узун туурасы 19га 11 болгон. Бул жакта 6-нан 12 квартирант үчүн салынган чоң үйүбүз бар. Ар бир квартиранттан 4,5 миң сомдон киреше бар тугандар. Азыр айланып өтүп, алар үчүн өзүнчө барда коюлган. Алар жакта да көргөзүп келем. Окей, бул жакта үйдүн чыктырагындагы туалет, туалетке чейин мондай тротуарлар коюлган жана бул үйүбүздүн батыш тарабында отунканасы деле бар экен жакан. Окей, мына ушундай тугандар. Бул үйүбүздүн түштүк тарабы. Так. Негизинен бул сатылуучу үйүбүз жайгашкан жер Татан базарына жакын, жана видеонун башында айткандай эле. Бул үйүбүздүн түндүк тарабында көрүнүшү. Бул жакка көчө тараптагы заборго чейин карал 2,5 метрдей аралык бар экен. Болжол менен. Может 3 метр чыгып кетет тугандар. Андан ары. Эми бул жакта квартиранттар жашаган квартираларга өзүнчө ворота коюлган тугандар. Жеринин аянты 10 сотук. Түндүк чек-арабыз бул пескоблоктон болгон заборго чейин болуп калат. Андан ары. Бул квартиранттардын дарбазасы. Мынакей тугандар. Ал жагында 6 эшик, бул жагында 6 эшик. 6 квартирант үчүн салынган квартиралар. Ар бири 4,5 миң сомдон киреше берет экен. Стенасы бышпаган кирпич. Узун туурасы 19га 11 тугандар. Ар бир үчүн өзүнчө эшиктер, өзүнчө шөтчүктөр жана киргенде прихожка, андан кийинки бир бөлмө ушинтип салынган. Баары окшош болуп тугандар. Бул жактан да көргөзө кетейин.
Алттарында ушунча бош жер деле бар экен. Ушунча бош жер деле бар экен. Жердин аянты 10 соток. Бул жакта үйдүн чыктыргандагы туалет. Анан арты тарабындагы квартиралар үчүн ушул жак менен өтүп барасыздар. Азыр ал тарапта квартиранттар отурган болчу туугандар. Кичек барайынчы отуруппу. Тартканга бир аз ыңгайсыздап. Кыскасы, ар жакта кошуна менен болгон аралык 1,5 метрдей аралык бар экен, 1,5-2 метрдей. Элдер отуруптур туугандар, аларды качып туруңуздар деген келген жок. Тышкы тараптан утеплять этилген окшойт. Ооба. Тышкы тараптан утеплять этилиптир, ички тараптары жылуу. Бул жакта деле отопление бар экен туугандар. Бул квартирандар үчүн деле отоплениялар бар экен. Аркы үйүздө деле отопление бар туугандар. Мына ушундай. Эми бул үйүздүн баасын айтайын. $53,000 деп атышат. Сүйлөшүү болот туугандар. Эсинин номерин мен экранга калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен группалар менен бөлүшсөңүздөр, сиздер мага үй ээсине жана кимдир ушул сыяктуу үй издеген болсо, ошодон чоң жардам берген болосуздар. Анда мен сиздер менен коштошом туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.